министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров илим инновациялар жана жаңы технологиялар боюнча кеңештин кезектеги отурумун өткөрдү жолугушуунун жүрүшүндө жогорку окуу жайларынын жана кыргыз республикасынын улуттук илимдер академиясын реформалоо маселелери талкууланды өлкөнүн 5 жогорку окуу жайларына өзгөчө статус беру маселеси каралды кыргыз улуттук университети кыргыз мамлекеттик техникалық университети кыргыз агрардык академиясы кыргыз мамлекеттик медициналық академиясы жана ош мамлекеттик университеті ошондой эле алар улуттук илимдер академиянын илимий изилдөө институттарын реформа жана алардын ишинин жалуылығын жоғырлату, илимди қаржылуының мыйзам тарауынан талап кылынган ички дүң өнүмдүн бир пайызга жеткіру тал қолашты. 3 сааттық жиындан кейін илим инновациялар жана жаңы технологиялар боюнча кенештің мүчөлөрү жоғырқы білім беріні жана илимдин реформалоо пландарынын концепцияларын жақтырышты.